3,567,138 шайлоочуга бюллетен басылып, алар өлкө аймагындагы шайлоо комиссияларына жөнөтүлдү. Бишкек шаарына 417,341, Ош шаарында 151,168, Жалал Абад облусуна 667,265, Ош облусуна 723,620, Баткен облусуна 297,574, Нарын облусуна 202,710, Ысык Көлгө 308,091, Таласка 158,054, Чүй облусуна 592,155, чет өлкөдөгү шайлоо тилкелерине 49,160, Брайл шрифти менен 4,948 дагы ушунча бюллетен референдум өткөрүү үчүн басылган. Жалпы 7,134,276 бюллетен даярдалды. Бюллетендерди өткөрүп берүү ушул аймактык шайлоо комиссияларга атайын акт менен берилет. Андан кийин ушул аймактык шайлоо комиссиялар биздин участкалык шайлоо комиссияларга дагы ошондой эле ачык процессте байкоочулар, массалык маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнүн катышуусу менен участкалык шайлоо комиссияларына дагы өткөрүп беришет. Бюллетендерди басып чыгаруу процесси күн түн адистердин көзөмөлүндө болду. Ишканада автоматтык эсептегич орнотулуп, сыноо иретинде ар бир партиядан бирден бюллетен тесттен өткөрүлдү. Жараксыз бюллетендер баардык катышуучулардын, байкоочу талапкердин өкүлдөрү, жалпыга маалымдоо каражаттары, референдумга каршы жана колдогондордун катышуусунда таразага өлчөндү. Жараксыз чыккандарына күбөлөрдүн кол тамгасы менен расталган акт толтурулду. Бюллетендердин санына тиешеси жок, бул Учкун акционердик коом менен биздин Борбор шайлоо комиссиясынын ортосундагы келишимге ылайык кагаздар сатып алынган. Ошол кагаздардын айырмасын чыгарып салуу максатында азыр мына сиздер көрүп тургандай техникалык брактарды, техникалык жарабай калган ошол иш кагаздарды жокко чыгарылат. Калган бюллетен, даярдалган бюллетендерди Учкун акционердик коомунан кабыл алууну жүзөгө ашырабыз. Биз кабыл алгандан кийин аймактык шайлоо комиссияларына жеткирүүнү биз жүзөгө ашырабыз. Бюллетенге автоматтык эсептегич таанығыдай көзгө көрүнбөгөн коргоочу бояк сүртүлгөн. Көчүрүп же көбөйтүүгө мүмкүн эмес. Ар бир урна өзүнө таандык гана бюллетенди кабыл алат. Бул асуу президенттик шайлоого даярдалган, бул референдум боюнча тексерилүү бюллетени бияктан азыр текшерип, тексерүүлөрдөн өткөзөбүз. Көрдүңүзбү? Бул атайын референдумга жасалган бюллетен. Бул асуудан өтпөйт. Бул референдумга даярдалган программасы менен асуудан атайын тексерүүнү текшерсе болот. Бюллетендин саны шайлоочулардын санынан ашпашы мыйзамда каралган. Ошондой эле аны көчүрүүгө шайлоо тилкесинен сыртка алып чыгууга, таратууга тыюу салынган. Сайфуддин Мурзаев, Нуркамил Асанов, Ала 24.